Tuğunu özgörtü üstegen Töröga Шакиевтин сунушу. Парламент кышка даярдык маселесин кароодон баш тартты. Дагы бир казиного лицензия берилди. Берүүдө кеп кылабыз, амансызбы? Бишкекте дагы бир казино ачууга лицензия берилди. Ал Достук мейманканасында Кристалл деген аталышта иштеп баштады. Бул тууралуу экономика жана коммерция министрлигине караштуу финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматы билдирди. Маалым болгондой, лицензия 6-июлда берилген жана мамлекеттик бюджетке 84 миллион сом түшкөн. Юстиция министрлигинин ачык маалыматы боюнча казино Кристалл жоопкерчилиги чектелген коому 2023 жылдын 1 мартында кайра каттоо процедурасынан өткөн. Ишкананын юридикалык дареги Бишкек шаары 7-чи кичи район. Жетекчиси Масалбеков Арсен Масалбекович. Эскерте кетсек, буга чейин алгачкы лицензия Гранд Казино ЖЧКсына берилген. Ал президенттин жакын саналашы делген Арсыбек Буркановтун жакындарына таандык экенин журналисттер иликтеп чыгышкан. Бул казино жыл башынан бери 46 миллион сом салык төктү. Кыргызстанда казино ишмердигине 2012 жылдын 1 январында салынган, тыюу 2022 жылы алынган. Парламентте мыйзам талаш тартыш менен кабыл алынган. Ага ылайык кыргыз жарандары жана 21 жашка чейинки чет элдик жарандар казинолорго киргизилбейт. Өкмөт кумар оюндарынан казынага 2 миллиард сомго жакын акча түшөрүн билдирген. Бүгүн парламентте кышка даярдык боюнча энергетика министри Талайбек Ибраев депутаттарга отчет бергени келди. Бирок депутаттар мындай орчундо маселени кароодон өкмөт башчы баштаган тиешелүү министрлердин келбей койгонуна нааразы болушту. Мунун алдында Төрөга Шакиев вице-премьер-министрлер чет өлкөдө экенин айтып, Ибраев отчет бере берсин деген. Кышка даярдык боюнча өкмөт башчы келбей койгону буга чейин болбогонун айткан депутаттар өкмөттү жактап жатасыңар деп спикер менен вице-спикерлерге нааразы болуп каймайтыш орун алды. Сооронбай Жээнбековдун убагында премьер болуп турганда, билесиздер, так ушинтип сиздерге окшоп, мына төрөгалык кылуучулар сиздерге айтам. Адвокат болуп отуруп, ошол элдерибизди кышында үшүтүп, ошол тесттин печкалары жарылып, кышында шаар тургундары далай кыйынчылыкты көргөн. Бүгүн дагы сиздер ошондой мына төрөгалык кылуучуларга сиздерге айтып коёюн. Бүгүн дагы ошол министрлер кабинетине, өкмөткө бүгүнкү күнү адвокат болуп отурасыздар. Кийип командировкага кеттир, бул бияка кетиптир, бул тойго кетиптир, той уюштуруп атыптыр деп. Мен мына парламентте 8-чи жыл отурам. Кышка даярдыкта премьер-министр келбей болгон бир дагы учур болгон эмес. Ар бир жылы ушул жерге келип отчет берип турган. Анткени министрлер кабинети бул бир адам тарабынан дайындалат. Жогорку кеңештин депутатын миңдеген адамдар шайлайт. Айырмасы ушунда. Жогорку кеңештин депутатын биздин үнүбүздү айтып тур деп эл жиберет бека. Миңдеген адамдар шайлаган. Ошондуктан сураганга укугу бар. Саат 2'ге Акылбек Үсөймөк келсин. Күн тартибинен бүгүн алыштын кереги жок. Саат 2'де келсин, 2'де уланталанды. Акылбек Тогузбайчы айтса, сиз өзүңүз күн моюңуз калып атасыз. Бирок эртең менен ушул жерде отурганда төрөга өзү ушул жерден айтпады беле. Эмгичен төрөганды айтпайлы, анда төрөганын дагы өзүнүн милдетин карабайлыбы? Төрөга жооп бербеди ушул жерденчи. Эмне үчүн анда өкмөткө адвокат болот анда? Бая күнү Байсалов келди эле, анда да ушу биздин төрагабыз ошо Байсалов адвокат болду эле. Эмне үчүн тиги Акылбек Тогузбайчы күдөөлүү болуш керек? Сиз өзүңүздүн моюңузга албайсыз, ал бул төрөгө айтылган сөз. Биздин өзүбүздүн төрагабызга айтылган сөз. Вице-спикер депутаттарга өкмөткө адвокат болбогонун айтып, абайлап сүйлөөгө чакырды. Улан Асанбекович, Нурбек Өмүрбекович, карасам кече темир, кече да сессияда мына напряженка кылып атасыңар. Бүгүн дагы депутаттар менен кайым айтышып, Акылбек Тогузбайчы Нурлан Тургунбековичтин сөзүнө каратып айтты. Нурлан Тургунбекович айтты. Вице-премьерлер заграницада командировкада экен деди. А силер болсо наоборот депутаттар менен талашып атасыңар. Эгерде ал пара албасаңар түшкүлө бардын. 5 вице-спикер тең. Мына депутаттар менен кеңешип, туура сунуш берип атабы, койгула. Акыл Тогузбайчы айтты. Бишкек шаарынын мэри жок деди. Ош шаарынын мэри жок деди. Эртең смог болот, бир отопление жарылса, бир тесте кайсы бир жылкы окшоп, Кудай сактасын. Ким жооп берет? Талай өмүкеш тапарып камайбызбы? Могул жерде ар бир секторго жооп бере турган кишилер керек. Урматтуу вице-спикерлер, мындай алып барганда депутаттар менен аяр мамиле кылсаңар. Акылбек Тогузбайчынын сунушун доошка салып койсоңуз. Түшүнгөн жокмун, кандай мамиле кылыш керек? Мындан артык кандай мамиле кылыш керек? Айткылачы. Нурбек Өмүрбекович, эми мени кайталатпаңыз. Ар бир айтканыңардын баарын айтып атабыз бул жерде. Кече көрдүм. Маселе коюп атасыңар. Мына эми төрөгө айтып кетти. Ошол моментте айтпайт беле анда төрөгөгө.
Жок, эми андан кийин сөз кетти. Бирөө айтканда айтпайсыңар, эми. Сөз кетти да. Бул состав мындай экен. Нурлан Асанбекович дагы ар бир депутатка критикалап. Силер просто алып баруучусуңар ал жерде. Эч кандай башка депутат менен айырмаңар жок. Спикериң баш болуп. Талаш тартыштан кийин жогорку кеңеш кышка даярдыкты Акылбек Жапаров келмейинче кароодон баш тартып кийинки аптага калтырышты. Ал арада Кыргызстандын желегинин ортосундагы жайгашкан күн нурунун формасын өзгөртүү сунушталды. Мындай мыйзам долбоорун жогорку кеңештин спикери Нурланбек Шакиев менен депутат Улан Примов демилгелеп коомдук талкууга коюшту. Алар туудагы түндүк менен күндүн нуру күн караманын элесин берип жатканын айтышууда. Буга байланыштуу күн нурун толкун сымал эмес, түз формага алмаштыруу сунушталууда. Нурланбек Шакиев аталган сунушту былтыр дагы парламентте айтып бир топ талкууга калган. Бул сунушу боюнча ошол кезде мындай түшүндүрмө берген. Жакшы билесиз, 30 жылдан бери биздин желек кабыл алынгандан бери ушул туунун тегерегинде бир топ кайчы пикирлер болуп келе жатат. Болгону акыркы 1-2 жылда бир аз ошондой пикирлер азайып кеткен. Анан биз бир жерде ошо чыгармачыл адамдар менен отуруп, ошону түшүнгөн, баа бере ала турган айдистер менен жолугуп отуруп калдык. Башка эле тема менен. Бирок сөз арасында ушул туу жөнүндө сөз болуп анан айтышты да. Ушуну сиз айтпайсызбы, парламенттен айтпайсызбы, ушу өзгөртүш керек, ушундай сөздөр болду, тиги болду. Анан мен айттым, эмнени сиз басым жасайлы десем, алар айтышты, муну сары бул күн карама болуп калган. Ошону эле ак кылып коюш керек, туу кызыл болуп калыш керек, түндүк деле калыш керек. Болгону жана сарыны ак кылып коелу, кылып койсо болот деген сөздү айтышты адистер. Анан кийин мен угуп, мен да туура көрдүм. Да, ошондой сөздөр болуп келе жатат канча жылдан бери. Ошону дагы бир жолу талкуулап, балким коомчулук туура көрсө, ошо адистер менен коомдук талкуу өткөрүп, балким ошону сарысын ак кылып койсок күн карамага окшобой калат. Өлкөнүн желегин, герб жана гимнин өзгөртүүнү буга чейин депутат Арсланбек Малиев дагы демилгелеп чыккан. Сиздин бул боюнча пикириңиз кандай? Комментарийге калтырыңыз. Чүй облусунун соту селекцияда бычакталган келиндин мурдагы күйөөсүн зордуктоо беренеси менен мурда козголгон иш боюнча 8 жылга эркинен ажыратты. Иш боюнча апелляциялык арыз 27 сентябрда каралганын жогорку соттон билдиришти. 2021 жылдын сентябрь айында жабырлануучу келин зордукталганы боюнча арыз жазган. Сокулук райондук соту жабырлануучудан тосмо арыз жана тарапташтарынын элдешүүсүнөн улам ишти токтоткон. Кийин окуя кайра кайталанып, сот 39 жаштагы жаранды күнөөлүү деп таап, 3 жылга пробациялык көзөмөл өкүмүн чыгарган. Айтмакчы, зордук зомбулукка айыпталып соттолгон 88 адам пробация менен эркиндикке чыгып кеткенин бүгүн жогорку кеңеште Жанар Акаев айтып чыкты. Депутат абактан бошонуп чыгып, кайра зомбулук көрсөткөн дагы фактылар бар экенин, мындай айып менен соттолгондорго пробация колдонулбашы керек деген кошумчалады. Жогорку сот менен пробация департаментинин берген маалыматына караганда 2022 жылдын башынан бери эле 16 жашка толо элек бала менен сексуалдык мүнөздөгү аракеттер, жашы жете элек өспүрүмдөрдү зордуктаган 88 адам абактан пробация менен бошонуп кеттир. 88 адам 2 жылга жетпеген убакыттын ичинде зордуктоо беренеси менен мына 5 статья менен бошогондордун саны 100'den ашыптыр. Алар өспүрүмдөрдү жашы жете элек секелектерди зордуктаган менен кайра тез аранын ичинде эле кайра абактан чыгып кетет экен. Бир факт айтсам үрөйүңөр учат. Ал ошол пробация менен чыгып кеткенден кийин жана зордуктаган өспүрүм кызга кайра барып, кайра зордуктап, кайра боюнда болуптур. Мына соттор ушинтип пробация менен бошотуп жатат да. 2019 жылы күчүнө кирген пробация жөнүндө мыйзамга ылайык кылмыштардын айрым жеңил түрлөрүнө абактан сырткары жаза каралат. Ал эми бүгүн бычакталган Аселдин эжеси 45 миң доллар керек болуп жатканын айтып элден жардам сурады. Так как у моей сестры не осталось ни носа, ни ушей, для этого предстоит первоначальная операция, реконструкция, которая стоит очень больших средств. Эти средства не может покрыть турецкая клиника, потому что они могут сделать только пластическую операцию, только эстетику. Поэтому я до сих пор не могу прийти в себя после того, как я увидела
настоящее лицо своей сестры. Сіз Арча медианың жаңалықтар шығарылышын көріп жатасыз. Біздің YouTube каналымызға қатталыңыз. Біздің Next TV телеканалынан көріп жатсаңыз, экрандағы QR-код арқылы қатталсаңыз болады. Ал үшін телефоныңыздың камерасын экрандағы белгеге сканерлеп, көрсетілген шілтеме арқылы қатталу басқычын басыңыз. Шығарылышқа лайк басып, пікір қалдырып бөлісіңіз. Бұл менен сіз объективті мәліметтерді жайылтуға көмектескен боласыз. Жоғарғы кеңеш конституциялық сот жөнінде мыйзамға өзгерту кіргізу бойынша долборду дароо 2-чи жана 3-чү окууда талкуусуз колдоду. Документти парламентте талкуулап эле кабыл алуу сунушун депутат Надира Нарматова берди. Жыйынтыгында мыйзам долборуна 2-чи окууда 64 макул, 2 депутат каршы добуш берди. 3-чү окууда документти 63 депутат колдоп, 5 эл өкүлү каршы болду. Добуш берүү кандай болгонун видеодон көрүңүз. Конституциялык сот жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү маселеси матчество чечиминен кийин көтөрүлгөн. Демилгени президент Садыр Жапаров көтөргөн. Документте конституциялык соттун чечими президенттин же конституциялык соттун төрагасынын сунуштамасы менен кайра каралышы мүмкүн экени көрсөтүлгөн. Ал эми баш мыйзамдын 97-чи беренесинин 4-чү бөлүгүндө конституциялык соттун чечими акыркы болуп саналат жана даттанууга жатпайт деп так жазылган. Билим берүү жана илим министринин милдетин аткаруучу болуп Нургүл Кендирбаева дайындалды. Тешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгонун басма сөз кызматы кабарлады. Эми Нургүл Кендирбаеванын талапкерлиги жогорку кеңешке макулдашуу үчүн киргизилет. Буга чейинки билим берүү жана илим министри Каныбек Иманалиев тапшырылган эмгек милдеттерин тийиштүү түрдө аткарбаган деген негизде 7 сентябрда кызматынан бошотулган. Министрдин милдетин анын орун басары Уланбек Усеков аткарып жаткан. Кендирбаева Роза Отунбаеванын демилгеси фондунун аткаруучу директору. Ал 2012 жылдары билим берүү жана илим министринин орун басары болуп иштеген. 28 сентябрда президент Садыр Жапаров Германия Борбор Азия саммитине катышуу үчүн иш сапары менен Берлин шаарына учуп кетти. Сапардын алкагында Жапаров Германиянын президенти Франк-Вальтер Штайнмайер жана Немис ишкерлери ассоциациясынын мүчөлөрү менен биргелешкен жолугушуусуна катышары пландалууда. Кыргызстандын делегациясында биринчи айым Айгүл Жапарова, тышкы иштер министри Жээнбек Кулбаев, президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев, инвестициялар боюнча улуттук агенттиктин директору Талантбек Иманов, экономика жана коммерция министринин орун басары Канат Абдрахмановтор бар. Автобустарда жол киренин актала алган 3 айдоочу жумуштан алынды. Бул туурасында Бишкек жүргүнчүлөр автотранспорттук ишканасы маалымдады. Белгиленгендей, муниципалдык ишканада эреже бузган айдоочуларга чара көрүү боюнча комиссиянын жыйыны өтүп, анда жол киренин актала алган айдоочулардын иши каралды. Жыйынтыгында номер 6, 36 жана 195 каттамдын айдоочулары иштен алынды. Буга чейин автобустун айдоочулары жол киренин актала акча менен алган болсо, катуу чара көрүлөрү эскертилген. Күндүн өзөгүн ушундай окуялар түздү. Биздин башка кабарларды соцтармактардан окуп көрүп туруңуз. Саламатта калыңыз.